президент садыр жапаров мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясының абалы менен таңышты. Қырғыз республикасының республикасынын президенти садыр жапаров 4 төртүнчү майда Тұрыспекі фатындағы қырғыз мамлекеттік дене тарбия жана спорт академиясына барды мамлекет башысы академияның учурдагы абалы менен тақтап айтқанда футбол жана жеңил атлетика аянчасы, машыгуу залдарын ачык спорт аянчаларын көрүп чыгып академиянын спорттук базасы менен таанышты президентке Атлетика», футбол, күрөш стол тенниси боюнча машыгуу процессин өткөрүүгө арналган манеш академиянын студенттери жана башка масштабтуу иш чаралар үчүн бир миң тогуз жүз жетимиш алтынчы жылы пайдаланууга берилгени тууралуу маалымат берилди бүгүнкү күндө анын абалы заманбап санитардык гигиеналык талаптарга жооп бербейт спортчуларды даярдоо үчүн заманбап шаймандар жок колдогусу кейиштүү абалда бул жерде буга чейин эч кандай оңдоо иштери өткөрүлгөн эмес президент садыр жапаров академияның футбол жана жеңил атлетика янчасын толық капиталдық ремонттың өткіруге қаражаттап, аны бұйылғы жаңы оқу жылының башталышына заман бапталаптарға жоу беріп, студенттер үшін ең ыңғайлы шарттары менен болу тұрғандай тургандай ғылып, бүткөрүүнү тапшырды